Ассалому алейкум, ардактуу Ошколор YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар, жылкы ышкыбаздары, саяпкерлер, чабандоздор, амансыздарбы? Биз сиздерге Ноокаттын центринен салам айтабыз. Бүгүн 2022 жылдын 12 июну болуп калды. Экрандан алыстабай байкап туруңуздар, мындай келишкен сындуу өспүрүм менен бир ат чыгат экен. Мына Жасур сиздерге көрсөтүп, маалыматын берип өтөт. Жылтыраган тавролуу өспүрүм биринчи номерде экен. Бизден алыстабай туруңуздар. Жасур, ассалому алейкум. Кандайсыз? Жакшысызбы? Саламат, ден соолуктар жакшыбы? Бул жаныбар ордунда турбайт го. Жасур, айтсаң, бүгүнкү чыгарылышта ошондо экөө чыгат дедиң, э? Кудай кааласа, бүгүнкү чыгарылышта эки ат чыгарам. Эки ат. Биринчи эми ушул тууралуу кичине көрүүчүлөрүбүзгө маалымат берип, бөлүшүп кетпейсиңби? Бул кандай, ата тегине кайрылсак, каяктан келген? Ака, бул Ростовдон келген. Ростовдон келген. Мына кулактарына. 1 жашардан эми өттү, ака, бул. 1 жашардан эми өттүбү? Ростовдон келген, 1 жашардан эми өттү. Үч туяга келген, э, кашкасы бар экен жаныбар. Үч туяга, ака. Бул эми ошондо азоо экен, э, мындай. Азоо. Өзү. Охо, бул сүрөмүн дейт го. Сыны жакшы экен, турушу мындай сүрөт эле экен жаныбар. Мындай бастырчы кичине. Мындай жакындан 07 тавро экен, э? Ошондо породасы дончак болуп калабы бул? Дончак, Ростовдон келген дончак. Ростовдон келген дончак экен. Бою канча чыгып калат эми мунун? Бою, ака, 1.55 чыгат, ака. 1.55 чыгат. Аз токточу, мындай кичине жамбаштарындагы. Мына шаткаяктардын төрт казыгы таза, буттары, буту, колу. Баардыгы таптаза. Жеп ичкени мына териден эле көрүнүп турат. Кандай ден соолуктарына. Эми бул биринчи номердегини жаш өспүрүм нерсе экен. Өспүрүм издегендерге мындай. 1 жашардан эми өттү, ака, жаш. Ошондо мына тавролору дагы бүт конзаводдук экен да, 07, э? Конзавод экен. Эми мунун баасына токтолбойлубу, Жасур? Баасы канча экен? Баасы, ака, 150 000 сом деп. 150 000 сом. Ками бар. Кем болот экен. Мына ылдыйга кичине бастырчы, мына жактан кичине күн болуп калып атат. Мындай жаш өспүрүм издегендер, кулагыңыздарга күмүш сырга болсун, туугандар. Мына кичине жүгүртүп. Жеңил нерсе экен, а, жеңилдиги дагы, курчтугу дагы курч окшойт. Мына Жасур сүрүп кетем дейт го жаныбар бул сени. Кааласа, жүздөп жүрүп берсе болот, ака. Күлүк мына курч көрүнөт жаныбар. Байкап атасыздарбы, мынакей. Дончак издегендерге биринчи номер. Ростовдон түз алынып келиптир. Колдон чыгарып жүрбөңүздөр бул өспүрүмдү. Жакса байланышасыздар. Сиздерге болгон маалыматты жеткирип өттүк. Эми жаш өспүрүм нерсе экен. Мына биринчи номердеги ушул тавролуу дончак болду, туугандар. Азыр экинчи номерди байкап туруңуздар. Мына экинчи номерди байкап туруңуздар, эми мына темир көк ат экен. Бул да сыны келишкен, бою бийик. Жеңил желпи, жоон жолпусунан келген. Мына движениелерине мына көрүп байкаңыздар эми. Ушул тууралуу маалыматын алып сурайбыз, суроолорду беребиз. Экинчи номердеги темир көк. Жасур, эми мунун жашы канча жаш болуп калды, жаныбар? Ака, бунун жашы 2 асый. 2 асы, 6 жаш. Бул ата теги кандай, поворот, движениелери аябай жеңил экен, а? Аябай сонун, ака. Породасы кандай ошондо бул? Породасы, ака, Бишкектен келген. Бишкектен алып келинген. Улагы чабылганбы, салынганбы топторго? Салынган. Повороттору да жакшы окшойт. Кулаклары зор чабат, ака. Кочуштары зор, күлүктүгү вообще зор, ака. Кирип чыгышы, качыштары зор. Азыр токтоп турчу эми, мындай токтой бул жаныбар эми. Мына машинаны өткөрүп жүрбөйлүбү, анан тартпайлыбы? Мына атты көрүп турасыздар өзүңүздөр. Мынакей атты эми дене мүчөлөрүнү дагы мындай жакындан алып көрсөтөйүн. Туяктар тазабы, эч кандай эмеси жок, а? Жок. Аттын айыбы жок, жеп ичиши. Жеп ичиши баары жок, зор. Көкүрөктөрүн дагы. Бою канча чыгат, бою? Ой, ака, 1.63 чыкты, ака. 1.63, 1.63 экен, мынакей. Ошондо улакка салынган. Салынган. Үйүрү кандай, үйүрү? Үйүрү точно билбейм, ака, үйүрүн. Бишкектен. Силерде коюлбады. Бишкектен, Чүйдүн жылкысы экен, Чүйдөн алып келиниптир. Эми муну азыр чабап көрсөтөбүзбү, мындай бир жеңилдик? Туруп калган деген. Туруп калганбы? Эледен бери турат, ака. Күлүктүгү зор, ака. Күлүктүгү жеңил, мындай жаккан адам болсо, чабып, мына көрсө боло берет, минип көрүп, а? Бар жогун Ат көрүп алайын. үстүнөн кандай, үстүнөн мына сооруларына тартайлычы. Бар жогу зор, ака. Курчтугу. Атты көрдүңүздөр, эми баасына дагы токтолобуз. Бул аттын баасын канча дейт экен? Өзүңүз жаккан болсо, байланыша бересиздер. Эми, Жасур, мунун баасын айтчы, баасы кандай экен аттын? Баасы, ака, 3000 доллар. 3000 доллар. Жакыны 3000 доллар. Жакыны 3000 доллар деди. Эми байланыштын телефон номерлер канча менен? Оны коюп бар. Мынакей, атты көрүп байкадыңыздар болуш керек. Эми телефон номерлерин айтып өтөбүз. Байланыштын телефон номерлери, ушул атка же тайга кызыксаңыздар, +996 кодун тересиздер, 0507 менен 91. 91. 91 93 46. 91 93 46 номерлери менен байланыша бересиздер. Сиздерден лайк болсун, ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылган болсун. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.